Ушул жылдын соңуна чейин Кыргыз-Тажик чекарасына чекит коюлушу толук ыктымал. Акылбек Жапаров Кыргызстан менен Тажикстандын президенттеринин тапшырмасына ылайык бул маселени чечүүнүн үстүндө жумуш жүрүп жатканын айтты. Работаем над тем же заданиями. Кыргызстан менен Тажикстандын президентинин тапшырмасынын негизинде жаңы жылга чейин аларга бардык чекарадагы маселелер чечилди деп айтуунун үстүндө иштеп жатабыз. Соңку учурларда Кыргыз-Тажик чекарасын тактоодо жылыш байкалды. Эки өлкөнүн делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча топографиялык жумушчу топтору байма-бай жолугуша баштады. Ушул жылдын октябрь айында эле чекара боюнча 4 жолу жолугушуу болду. 2 октябрда эки өлкөнүн өкмөттүк делегациялары кезигип, анын жыйынтыгында протоколго кол коюлган. Тараптар бул бардык талаштуу жагдайларга чекит коёрун кабарлаган. Этот протокол, в принципе, решает. Бул протоколду ишке ашыруу буга чейин Тажик-Кыргыз мамлекеттик чекарасындагы жаңжалдарга негиз жана себеп болуп берген бардык маселелерди жана көйгөйлөрдү чечет. Бул протоколду даярдоо жана ишке ашыруу эки өлкөнүн лидерлери Тажикстандын президенти Эмомали Рахмондун жана Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун эрки менен болуп жаткандыгын мен бардык жоопкерчилик менен жарыялайм. Биз бул протоколду кабыл алуу менен аны акырындап ишке ашырып, эң кыска мөөнөттө негизги документке келебиз деп ишенебиз. Кеп болуп жаткан протокол эки тараптын макулдугу менен кабыл алынды жана ал чек арадагы бардык маселелерди чечүүгө негиз болуп берет. Кудай кааласа биз жакын арада мамлекеттик чек араны аныктоо боюнча соңку чечимдерди кабыл алабыз. Мен бул чечимди кабыл алууга жана протоколду даярдоого катышкан эки тараптын командасына ыраазычылык билдирем. Мындан сырткары биз чек араларды делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча биздин комиссиялар үзгүлтүксүз жана тынымсыз иштеп бардык чечимдерди тез арада даярдоосун макулдаштык. Бүгүн биз кабыл алган чечимдер чек арадагы тынчтыкта жана туруктуулукту камсыздап, элдердин достукта жана ынтымакта жашашына шарт түзөт. Андан соң топографиялык жумушчу топтор 3-8 октябрь күндөрү иш алып барып, 43 чакырым тилке боюнча макулдашышкан. Ал эми 12-синен 18 октябрга чейин созулган жолугушууда дээрлик 14 чакырым аралык боюнча тараптар мунасага келишкен. Баткен облусунун жетекчисинин мурдагы биринчи орун басары Максатбек Дыйканов чек араны чечүү аракетин кубаттайт. Убакыт өткөн сайын маселе татаалдаша берерин белгилейт. Бири кыргыздык болсо, бири тажиктики болуп, чейлешип калган жерлер көп болчу да. Анан бир карта боюнча кыргызстандык болсо бир карта боюнча тажикстандык болуп эмнеге чечилбей келди? Тажик тарап өзүгө ыңгайлуу жерге келгенде ошо кайсы жылдын картасы туура келсе ошону менен чечебиз, анан башка жерге келгенде башка карта менен чечебиз дегенде сунуштар болгон да. Жанаша жайгашкан эки өлкөнүн чек арасынын жалпы узундугу 970 чакырымдан ашык. Анын 664 километр боюнча ортак пикир табылганын президенттер ырасташкан. Садыр Жапаров менен Эмомали Рахмон жолуккан сайын дал ушул чек ара маселесине көңүл буруп келет. Акыркыларын атай кетсек, 14 сентябрда Душанбеде, 20 сентябрда Нью-Йоркто, 13 октябрда Бишкекте кезиккенде мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо тууралуу пикир алышып, үзгүлтүксүз саясий диалогду улантуу макулдашышкан. Тышкы саясатты ала турганда Кыргызстан дайым эле тынчтык жолу менен чек ара маселеси чечилет деп айтылып келген. Муну өлкө башчысы Садыр Жапаров дагы айткан, Камчыбек Ташиев дагы айткан. Бара бара ушул нерсе баягы куралдуу мындай согуш менен эмес, баягы орусча айтканда все решилось за столом переговоров деп тынчтык жолу менен сүйлөшүү катарында дагы чек ара маселеси чечилишти баштады деп эсептесек болот. Бул баягы бир жылдык иш болбой калды. Эмнеге дегенде көп учурда биз байкап жүргөндө комиссия эки жактан иштеп чыгышты. Кыргызстандан дагы, Тажикстандан дагы. Адистер өлкөнүн бүтүндүгү, коопсуздугу үчүн бул маселеге чекит коюу керектигин белгилейт. Чындыгында эле такталбаган чек арадан улам чыр чатактар чыгып келгени жалпыга маалым. Бүтпөгөн эле бир эпопея болбош керек да, чек ара маселеси чечилиш керек. Мамлекет болгондон кийин анын өзүнүн территориясы болуш керек. Картасы так чийилген болуш керек, чек арасы такталган болуш керек. Эми бизди мына Өзбекстан менен маселе чечилип, бир гана Тажикстан калган, ага чейин Кытай менен Казакстан менен чечилген. Эми ушуну бүтүрүп алсак, биз территориябыз такталып, чек арабыз бекемделип, демаркация, делимитация маселеси бүтүп, анан зым тартылып калгандан кийин эл тынч жашап калат. Мамлекетибиздин бүтүндүгү ушундай болот да. Аскер кызматкерлери менен катар карапайым жарандар да такталбаган тилкелерден улам кырчындай өмүрү менен кош айтышкан учурлар бар. Бул маселеге чекит коюлбаса, чыр чатактар тутана берерин саясат талдоочу Бакыт Жумагулов да белгилейт. Борбордук Азияда тынчтык
керек. Эмнеге? Себеби жаныбызда Афганистан бар. Афганистандагы акыбал дагы ойлондурат. Ошол себептен өлкөлөрдүн кызыкчылыгы биринчи этапка коюлуп, бул маселе чечилиш керек. Ушундай чек аралар мамлекеттердин ортосунда согуш болуп, наркоэркөлөр болуп кеткенде үчүнчү күчтөр да колдонуп кетишинин коркунучу бар. Кыргызстан 4 өлкө менен чектешет. Анын ичинен 3 мамлекет менен чек арасын тактады. Өзбекстан менен чектеш аралык 1400 чакырымдан ашыкка созулуп, эки өлкөнүн жетекчилигинин эрки менен маселеге чекит коюлган. Поставили точку в пограничных вопросах. Чегара маселесине чекит койдук. Чегара маселесин биротоло чечүү мындан аркы бордоштук мамилелерди өнүктүрүүдө, чегара байланыштарын чыңдоодо негизги ролду ойнойт. Ошондой эле Борбор Азия аймактарында туруктуулук менен коопсуздукту чыңдоого салым кошот деп ишенем. Чындыгында эле кыргыз-өзбек чек арасы такталганы мамиле кызматташтык жаңы деңгээлге чыкты. Алсак Өзбекстандын эки облусу менен чектешкен Араван районунда ушул жылдын 1-сентябрында кара багыш өткөрмө пункту ачылган. Андан бери эки элдин катташуусу кыйла жеңилдеди. Карым катыш алака ошол элибизге жакшы болду. Себеби коңшу Өзбекстан Республикасы менен бизге туугандык жайдагы анан каада салттарыбыз да бир болгондуктан карым катышыбыз дагы ошого жараша тыгыз байланышта экен. Эми ошо бизде мына анализдеп көрсөк ушул пункт ачылгандан бери эле ошол жерде карапайым калкка жакшы болду. Кирип чыгып баягы куда сөөк дегендей тууган урук дегендей ошондо катышына. Өзбекстан менен чек ара маселесин чечүүдө бир канча гектар жер кыргыз тарапка өткөн. Мисалы, Араван районундагы бул жер Керме тоо айылына кошулган. Мурда тосмо жолдун жээгинде болгондуктан айдоочулар унаа менен ары бери каттаганда кооптонушчу. Бүгүнкү күндө биздин Керме тоо айылынын тургундары тарабынан ал жака азыр жайыт катарында күнүмдүк баягы мал жандыктарын жайып багып келе жатышат. Эки өлкөнүн чек ара кызматкерлери тарабынан эч кандай мындай тоскоолуктар жок. Мурда чоң жолдун боюна жакын болгонуна байланыштуу бир канча баягы терс көрүнүштөр кырсыктар болгон мезгилде бизге тоскоолуктар жаратып келген. Ал эми бул жолдон чоң жолдон ары ичкери жылганы бир топ эле баягы жакшы жактарын тийгизип жатат. Азыр болсо жергиликтүүлөр мал жандыгын кенен жайып калды. Замирбек Токторов кыргыз-өзбек чек арасына жакын аймакта жашайт. Буга чейин койлорун жайып жүргөн жер Өзбекстанга карап тосмо тартылган болчу. Кыргызстандын аймагына өткөндөн бери мал кайтарууда кыйынчылыктар жаралбай калганын белгилейт. Жазында берген мал кой өтө көп болот. Ал мен азыр ошон үчүн жайып жүрөм. Азыр мынакта да 1-2 короо бар. Кеңири кулуга шүгүрө өтө жакшы болду. Кеңири жайып жүрөбүз. Азыр ондой эле кыйынчылык жок. Жакшы жер өттү, чөп кеңири. Мына өзүңөр эм көрүп атасыңар. Мал жайган ыңгайлуу калды. Эки өлкөнүн чек арасы азыр ынтымактын, достуктун чегине айланды. Чек аранын чечилиши аймактагы туруктуулукту жана коопсуздукту чыңдоого өбөлгө болоорун серепчилер билдирет. Кыргызстан башка бирөөнүн жерине көз артпасын, ошол эле маалда карыш жерин башкаларга кармата койбосун белгилеп келет. Жазгүл Сейдахматова, Руслан Бараненко, ЛТР, Жумасереп.